Баткен районунда милициянын көчмө кабылдамасы чегер аймактарында иш алып барууда. Бул тууралуу облустук милициядан билдиришти. Маалымат калайык, Көкташ айылдык милиция кызматкерлери көчмө кабылда менен чегаралаш аймактардагы Көкташ, Аксай, Ортобоз, Актатыр айылдарында жергиликтүү тургундар менен жолукту. Көчмө кабылдама жергиликтүү тургундарга сервистик тейлөө көрсөтүү менен бирге жарандардын көйгөйлөрүн чечүү максатында уюштурулуп, тургундарга уурулуктун, алдамчылыктын, үй-бүлөлүк зомбулуктун алдын алуу багытында профилактикалык алдын алуу иштерин өткөрдү. Ошондой эле бул аймактарда жайгашкан мектептерге барып, мектеп окуучуларынын коопсуздугун сактоо максатында алдын алуу иштерин жүргүздү. Алдын алуу иштеринин жүрүшүндө Кыргыз Республикасынын укук бузуулар жөнүндө кодексинин негизинде 2 жаранга протокол толтурулду. 12 жаран милициянын көчмө кабылдамасына кайрылып, жол коопсуздугу боюнча бир маселе жеринде чечилди.